Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Саламатсыздарбы? 25-апрель 2024-жыл, Бишкек шаары. Кечки курстарга көз жүгүртөбүз, туугандар. Эртең менен саат 8:30да тартканбыз, андан кийин 10до тартканбыз. Ошол эки видеону коюп кетем, салыштырасыздар. Андан бери көтөрүлүптүр, туугандар. Мына бул жерде рубль боюнча айтып жатам. Доллар 89 сом боюнча, евро 94 сом 80 тыйын, рубль 95,7 тыйын, казак теңгеси 0,14 тыйын. Анын жанында Манистрим акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Бул жерде доллар 89, евро 94 сом 80 тыйын, рубль 95,8, фунт 113 сом. Достор, мына өзгөрүү буюрса келатат ушинтип. Сиздер видеого лайк басып, каттала элек болсоңуздар, оң тарапта «Подписаться» кнопкасы бар, ошону бир басып, бизге катталып койсоңуздар, курс валюталар менен кабардар болуп турасыздар, туугандар. Айкүр акча алмаштыруу жайын көрөбүз. Бул жерде доллар 89 сом, евро 95 сом, рубль 95,8 тыйын. Инвест акча алмаштыруу жайын көрө кетиңиздер. Бул жерде доллар 89 сом, евро 95 сом, рубль 95,8 тыйын, лира 2 сом 80 тыйын, юань 11 сом 50. Жетиген акча алмаштыруу жайында доллар 89 сом, евро 94 сом 50 тыйын, рубль 95,7, казак теңгеси 14 тыйын, фунт 112 сом. Бул жерде Азия Трейд акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Мынакей, бул жерде доллар 89 сом, евро 94 сом 80 тыйын, рубль 95,7. Кечки курстар ушундай болду, достор. Сак саламатта туруңуздар, тапкан акчаңыздарга береке берген болсун. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар. Эртең менен буюрса көргөзүп бергенге биз аракет кылабыз. Түнүңүздөр бейпил болсун.